Саламатсыңарбы кыргыз элим. Сиздерге кайгылуу жасайын дегенимдин себеби тиги мен 2007 жана 2015 жылкы эки балам бар. Өзүм 84-жылкы болом. Эки балам. Улуусу 2007 жылкы баламды ЦП менен жабыркап келети. Ошо 2010 жылдан бери кичүү балам болсо 8 айлык болуп төгүлгөн. Азыркы убакта отставание развития деп ошо тиги врачтар эмеге инвалидностька чыгарган. Анан кийин өзүм дагы инвалидмин, ошо позвоночный грыжам бар. Анан кийин жүрөгүм ооруйт. Анан ошол боюнча инвалидностька чыккам. Анан кийин тиги врачтар 3 килограммдан ашык көтөргөнгө болбойт деп тиги инвалидностьмда дагы не трудоспособная деп жазылган да. Анан оор жумушка жарабайм, иштебейм. Ошо тиги балдарыма пенсия алам, өзүмө пенсия алам, бирок өзүмө тиешелүү үйүм жок. Квартирада жашайм. Квартирага айына 8 миңден төлөйм. Андан кийин тиги 6 ай сайын баламды леченияга жаткызып турам. Ак суу коройдуна алып барып. Ошол урматтуу кыргыз элим, кайдыгеге карабасаңыздар жардам берип коюңуздарды суранам. Ошо эки балам инвалид, өзүм да инвалидмин.